Мен үчүн уйку деле кымбат эмес, түбөлүк уктап жатчу күн да келет. Мен үчүн дүйнө деле кымбат эмес, бир тал ширеңкеден күйүп кетет. Мен үчүн кызмат деле кымбат эмес, жашыраак бирөө келсе, алып кетет. Мен үчүн уулум деле кымбат эмес, үйлөнсө, аял сөзүн сүйлөп кетет. Мен үчүн кызым деле кымбат эмес, чоңоюп бойго жетсе, бөлөк жерден жердеп кетет. Мен үчүн өмүр деле кымбат эмес, күн өтүп, ажал келсе, алып кетет. Мен үчүн негизинен көңүл кымбат, кичинекей суук сөзгө үшүп кетет. Адамды өлгөндөн соң мыкты дейбиз, аттиң ай, ажал кайдан чыкты дейбиз. Жараткан кайра тирилт жарым саатка, жалбарган үнүбүздү укчу дейбиз. Жаныбыздан жүргөндө карадыкпы, жан эле бул кандай деп бааладыкпы? Жан дүйнөсү жабыркай куттуу, балким, жарты ооз жакшы сөзгө жарадыкпы? Акылдуу болбочу сен дебегиле, адамды аяр сактап жебегиле. Ааламдан көз өткөндөр артка кайтпайт, алтындан эстеликтин кереги эмне? Калтырбай көңүлдөрдү тирүү кезде кадырлашып жашасак колдон келсе. Жакшы сөздү эмнеге аяйбыз биз, Жараткандын сүйлөгөнгө жөндөм берсе? Карачы, канча күнүң артта калды, байлыктан бактылуулук кимдер тапты? Күнүмдүк көр оокатты азгырылып, канчасы ыйманы жок көргө жатты. Алданба убактылуу өмүрүңө, жашооңду байлап алба жүрөгүңө. Унутуп конок болуп келгениңди, дүйнөнү салып алба түнөгүңө. Эстечи бутуң батпай ыйлаганың, жан дүйнөң ыйманы жок кыйналганың. Бул дүйнө кенен болуп турса дагы, кысылып эч жерине батпаганың. Жашоонун аягына кимдер жетет? Өмүр суудай болуп агып кетет. Түшүнүп, ыйман жолун тапкан болсоң, ыйманың эки дүйнө пайда берет. Жаштыгың кайрылбастан артта калат, сулуулук бырыш болуп карып барат. Түшүнүп, Жаратканды таанып алсаң, жан дүйнөң бактылуулук жолун.